Улуттық статистиканың маалыматы бойынша ауырған аялдардың 80% Зара жыныс жолының дарттарымен қатталған. Мындан тышқары эндокриндік система, тамақтануының бұзылышы, зат алмашуының начарлығысы 67,9%, шишек ауырлары 67,11%, қан жана иммундық системаның бұзылышы 61,7% деп есептеледі. Бізге зара қармай алвай қалған адамдар көп қайрылышат. 45 жаштан жоғыру ар бір бірінші аял қайрылат. 50 жаштан үйді бұлсандар андан да бейік. Ова семинарда белгіленгендей оорулардың ішінен аялдардың 38% 35 жаштан тарта заараны қармай албай жапа чегишет. Бұл көйгөй бойынша эл аралык коомчулукта да маселе бар. Кантип дарыланыш керек? Жолдору кандай? Бұл суроолорго бүгүнкү заманбап медицинада инновациялык өнүгүүлөр, аппараттык дарылоолор жардамга келүүдө. Анын бири урологиялык урогенитиалдык ооруларды дарылоочу BTLMC лаотургучу. Эң алгачкы болуп Кыргызстанда доктор Бости клиникасында BTLMC көрсөтүлдү. BTLMC-нын негизги максаты бул жыныстык булчуңдарды стимуляциялоо, инновациялык бийик техникаларды колдонуу. Жаңы заманбап үлгүдөгү технологиянын Кыргызстанга биринчилерден болуп келип жатышы бул урологиялык гинекологиялык жактан көбөйгөн дарттарды алдын алууга, дарылоого жакшы мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Келечекте мындай дарылоолор үй бүлөлүк жетишкендик катары саналышы керек. Мен өзім 36 жыл врач болып иштегем. Азыр как раз физиотерапияның курсын оқып атқам. Ошо жараша біздің мұғалімес айтты, ушу жерде жақсы ушундай конференция болот, барып келгиле деп. Биз группабыз менен 7 киши болуп келдик ушу жака. Ошо мен как староста группа болуп, баячытып келип, көрөлүк жаңы аппараттарды эмне, тем более Санкт-Петербургдан, Астанадан врачтар, лекторлор келип көрсөтөт экен, ушундай презентациялар болот экен деп. Мы с удовольствием келдик. Аппаратка отуруп көрдүм, аппаратты креслосуна отуруп көрдүм, атайын, чтобы испытать на себе, почувствовать, что чё. Эми билдик, что очень особенно аялдар үчүн абдан керектүү аппарат экен. Доктор Бости медициналык клиникасынын колдоосу менен өткөн семинарга Санкт-Петербург шаарынан медицина илимдеринин кандидаты уролог-врач Глеб Ковалёв, Казахстандан акушер-гинеколог Индира Хайрушева чакырылган. Аталган иш-чара уролог-гинеколог-физиотерапевт врачтар үчүн багытталды.